Kaçılar ilikte ulandısı. Tegerekindegiler emne sebepten dağrı gerge kattap jürgönüngü bilse emne dişereken, ayıvıngdı jağış üçün en jaman joldu tanda alğanıngdı bilse, balanda içken ayaktaşların kanday jol tutuları mümkün, dep kulağına şıvırap ötü artınan jetip bargan erken. Balanday jürşü jayga alıp barşu adam kim? Sen be? Dep kap kıra gülgön dolgon menen ızırın gana çoğusun jaşır albadı. Aldığa karay basıp ketken erken artına burulbay turup, kaçankı joğutkon işenimdüü külküsün jüzünü kiyip kete verdi. Başında, başkaca oyda jürgön bolso, mına azır al oyunan kayttı. Bul, ayaz atadayı bolgon adamdı jazalaş üçün kolun bulgavay. Jakşısı, avakta jatkan jaş baldar jazalasın. Al üçün mundan ötkön korduk jok. Şınında, anın günösün dalildey turgan malımat jok kolunda. Бирок жанагы үйүнөн көргөн жүрөкчөсү бар, чынжыр жаны таап чыкса, ошол жетиштүү болот. Өмүр бою камакта утуру кирген жаш балдарга кордолуп жашашына. Кандай кылып баарын уюштурууну пландап баратканда, телефонуна келген кыска шыңгыр оюн бузуп жиберди. Колун алып караса, абактагы жигиттен экен. Биринчи жолу чыгынып ага жооп жазды. Мен да чыныгы күнөөкөрдү жазалагым келет. Эгер ошондой болуусун кааласаң, мага жардам бер. Жактоочуңа кабарла, даттануу арызын жазсын. Силер тараптан эң башкы күйөө болуп берүүгө даярмын, деди да жөнөтүп жиберди. Алмаз ушун эле күтүп тургандай өтө тездик менен өзүнүн кыймылын жүргүзө баштаган. Бул кабарды уккан Эркиндин жакындары таң калганын жашырышпай ар тараптан жимилеп жатышты. Эркин, сага түшүнбөй турам. Бизде анын күнөөсүн далилдей турган жетиштүү далилдер бар. Эмнеге бирден аны коргогонго өттүң? Же бизден дагы ага көбүрөөк ишенип жатасың ба? Деди Сакалжан анын күнөөлүү карап күө болоорун угуп. Менин мындай кылуума да толук негиз бар. Чыныгы күнөөкөрдү тапкыңар келсе көргөзүп берем. Ага далилим бар, деди ишенимдүү. Эми өзүнө келип Кадимки жашоого кайтып жаткан жубайы муну укканда куйугуп кетти. Сенин кесиптик өзгөчөлүгүңдү билчүмүн, бирок аны аталык сезимиңден да жогору коёруңду билбепмин. Баары бир күнөөкөрдү актаганыңды койбойт экенсиң да. Бул сен үчүн кумар болуп калган. Кызыңдын өлүмүнө күнөөлүү канкорду жазалагандын ордуна өз кумарыңды кандырып, тергөө менен алышып жатасың. Гүлжан, андай деби. Мен да күнөөлүүнү жазалап жатам. Болгону жазаны туура тандаш керек. Алмазга койгон жазага башка адам татыктуу. Сен түшүнбөй жатасың. Ар ким өзүнө татыктууну алыш керек. Бирөөнүн жазасын башка бирөөгө таңуулоо туура эмес, деди Муздак гана. Менин акылым сени түшүнүүдөн баш тартып жатат. Алмаздын күнөөлүү экени сокурга да көрүнүп турбайбы? Эгер аны актоо үчүн көйгө өтөм десең, мен сени менен жашай албайм. Деген акыркы сөзүн айтып, унага отуруп жөнөп кетти. Анын артынан узата карап турган Эркин ушундай болгону жакшы деп күүрөнүп алды. Кимге айтканы белгисиз, алда качан узап кеткен жубайынабы же өзүнөбү. Эркин мырза, сөз сизде. Билгениңизди ачык айтып берсеңиз, деген чыкыя кийинген жактоочу өздөрүн жайната күүнүн трибунасын ээлеген Эркиндин жанына басып келди. Ага карап, рахмат. Мен болгон ар ким өз ордун ээлесе дейм. Чыныгы татыктуу ордун деп сөзүн токтотпостон өзүн үч элек сот отурган тарапка буруп, чыныгы күнөөкөр боштондукта жүрөт. Мен муну ата катары эмес, дасыккан өз кесибинин ээси катары айтып жатам. Тергөө аныктай албаган көп маселелер бар. Эгер уруксат берсеңиздер, тизмелеп беришим мүмкүн, деди. Сот отурумуна төрагалык кылуучу кыска сүйлөгөн чачы сергек адам Айта бериңиз. Сиздин азыркы ээлеп турган орунга турганыңызга жөөлүү себеп бар деп үмүттөнөм, деди. Бул сот менен канча ирет бет келишкен, алиге чейин түшүнбөйт. Кантип бир сөздү толук сүйлөй албай жатып, бул орунга келип калганын. Ар дайым анын сүйлөгөнү кыжырын келтирчү. Азыр ал кыжырдан усу экиси күчөп кетти. Бар ойлогунун бетин айтып, салгысы келип, өзүн араң кармап кабагын ичте. Рахмат, деп сөзүн улады. Сиздерге белгилүү болгондой, окуя болгон күнү менин кардарым мага телефон чалып, аны суракка алып жатышканын айтып чакырган. Албетте,
Мен барбай кое албай тилем. Кызыгы тергөөчү ага айыптагы электе эле мени чакырган экен. Кийин ойлонуп көрсөм, ал жерде мендик деле иш жок эле. Бул сиздерге шектүү көрүнбөй элеби? Ал адам мени атайын алаксытып үйдөн алыстатыш үчүн жасаган. Биз ал жайда көп кармалбай чыгып, коштошуп өз жолубузга түшкөнбүз. Жол тыгын болгонуна байланыштуу кичине кармалып жеткен мен үйгө. Бул убакта ал адамдын менин үйүмө жетип келүү мүмкүнчүлүгү толук болгон. Башка жол менен айдаганда. Мурунку жашоосунан белгилүү болгондой, анда жаш балдарды алдап азгыруу жөндөмү бар. А менин кызым ишенчек да көңүлчөк эле. Ал ошондон пайдаланып кызымды азгырып чыккан. Эрте менен атаңды телефон чалып жумушуна чакырышты беле, ал бошобой мени жөнөттү деп ишендирген. Анын жанында тергөөчүгө кызым күтүп жатканын эки ирет айтканмын. Ал эң жакшы түшүнгөн кыз үйдө жалгыз экенин. Каргашалуу болгон окуянын убакыт сааты да дал келип жатат. Бул сиздин жоромолуңуз гана. Анан бул отурумда башка адамдын маселесин карап жатпайбызбы? Деди соттун бир мүчөсү. Ооба, башка адамдын маселеси каралып жатат. Менин айткандарым анын күнөөсүз экенин далилдеп жатпайбы? Айтайын дегеним, темир тор артында алмаз башка адам жасаган кылмыш үчүн жооп берип отурганы жакшы эмес. Сиз жакшы билесиз, жоромол далил болуп бере албасын, деди ошол эле соттун мүчөсү. Жок албетте, бирок сиздер ишти тергөөгө кайрып берсеңиздер, алар менин жоромолумду текшерип көрүүлөрү мүмкүн. Мен кызыма белек кылган чынжырсасы бар, аны сүрөттөп берди. Ал эч качан аны мойнунан түшүрчү эмес. Окуя болгон жерден анын тытылган кийимдеринин арасынан аны көрө албадым. Үйдү кыдырып да таппадым. Ал жок. Ар бир кылмышкердин өзгөчөлүгү болот эмеспи? Биз издеп жаткан кылмышкердин өзгөчөлүгү өзү кордогон жаш балдардын бирден буюмун алып кетет. Мына ошол чынжырчада азыр кызымды кордогон кылмышкердин колунда. Алмаз окуя болгон жерден кармалып, түз эле камакка алынып, анын жанында эч кандай буюм чыкпаганы маалым. Ал үйүнө же башка жайга жашырууга үлгүрбөгөн. Демек, бул анын күнөөсүз экенин далилдейт. Эки адамга тинтүү жүргүзсөк, үйлөрүнө да албетте биз чыныгы күнөөкөрдү табабыз, деп сөзүн бүтүрдү. Сот мүчөлөрү кеңешип отурумду кийинки жылдырып, ал убакка чейин тергөөгө бул маалыматты текшерүүсүн буйруп аякташты. Сен эмне дегени турасың? Эркин, болгону өзүңдүн чеберчилигиң менден күчтүү экенин көргөзгүң келип жатса болду, токтот. Мен да биринчи күн тергөөдө эмесмин. Ким күнөөлүү, ким ак экенин көз карашынан айырмалай билчү курактамын. Тилимди кесип салсаң да айтам, сен издеген адам Алмаз, көзүңдү ач, адашып жатасың, деди сакалчан тергөөчү Эркинди жандай басып. Үстүндөгү күрмөсүнүн жакасын алдыга тартып, ага карабай туруп, тергөөчү мырза, сизге берилген тапшырманы эртерээк аткарууга шашылсаңыз жакшы болмок. Билесиз, сиз жеткиче маалымат жетип барса, издегениңизди жоготосуз, деп кадамын тездетип алдыга басып кетти. Кийин өкүндө, деп кыйкырып калган сакалчанга жооп кылып Эркин да, мен айттым, деп кыйкырып коюп кете берди. Кабинетине келип, колундагы папканы ыргытып, столду бир муштап алып, телефонго жабышты ачууланган тергөөчү. Алло, мага 4 бала кошуп бер. Тез тинтүүгө барабыз. Прокуратурадан уруксат керек эмес, соттун буйругу бар, деп телефонду коюп сыртка жөнөдү. Ээрчиткен балдары менен дарвазадан ашып киришип, Алашча базарынын артында жайгашкан жер тамды тинтүүгө алып жатышты. Адаттагыдай эле үйдүн кожоюну жок экен. Бир убакта бир жигит эски коробканы таап чыкты. Мында түшүнүксүз буюмдар бар экен. Шашай ичин ашып караган сакалчан жүрөкчөсү бар чынжырчаны таап чыгып, колуна кыса кармап туруп калды. Аңгыча балдардын бири сыртта адам жүргөнүн байкап жүгүрүп чыгып, аяз атадай болгон адамдын дарвазадан чыгып баратканын көрүп, эй, деди эле теги качып жөнөдү. Артынан жабылак кылган балдар көп узатпай тутуп тергөөчүнүн алдына алып келишти. Анын көздөрүндөгү коркууну көрүп эч нерсеге түшүнбөй туруп калды тергөөчү. Кантип? Мен адаштым ба? Болушу мүмкүн эмес. Алмаздын көз карашы да кудумушундай эле. Экөө жасаган ба? Деген жагымсыз ойлор мээсин аралап өттү.
Кийинки сот отурумо жүрүп жаткан учурда Аяз Атадай адамга күнөө тагылып териштирүү үчүн камакка алынып Алмаз сот залынан боштондукка чыгарылды. Сот өкүмүн чыгарып, таякчасын столго ураары менен эч кимге карабай сыртка чыгып, унаасын оталдырып жөнөп кетти эркин. Тергөөчү да, жактоочу да Алмаз да тегерегин карап, аны таппай калышты. Жеңишке жеткенине кубанган жактоочу оозун кулагына жеткире жылмайып, кардарынын колун кыса кармап, куттуктап жатты. Алмаз бул жеңиш анын эмгеги эмес, эркиндикке экенин түшүнүп турса да, куттуктоосун кабыл алып, жылуу сөздөр менен коштошуп, узак анча жашашты. Аты жаман жагымсыз жайдан кутулганына сүйүнүп, алыстан бир карап алып, оюна кылт эткен акылдан жыргап, жанынан өтүп бараткан караандан кол телефон берип турусун өтүндү. Алло, Эркин мырза, сизге рахматымды айтайын деп таппай калдым. Кайдасыз? Ыраазычылыгымды билдирип коёюн, адилеттүү чечимиңиз үчүн. Макул, келиштик. Деп кыска сүйлөшүп, телефонду ээсине кайрып берип, шайды от басып баратты. Кеч үрүл бүрүл кирип калган маалда дарбаза такылдап Алмаз кирип келди. Колунда көтөргөн ичимдиги давар. Эркин үйдө жалгыз эле, анын келишин күтүп отурган. Кел, Алмаз, сизге ыраазычылыгымды билдирип коёюну чечтим. Эртең башка шаарга кетем. Бул окуя унутулганча ошондой кылганым жакшы, билесиз да. Адамдардын ар бирине актыгымды далилдей албайм. Алар баары бир күмөндөнө беришет. Туура чечкенсиң. Бул эмне? Деп анын колундагы ичимдикти көзү менен ымдап көргөздү Эркин. А, бул жөн эле. Сиз болбосоңуз мен али да түрмөдө отурмакмын. А күнөөкөр боштондукта сайрандап жүрө бермек, деди сыймыктан кансып, колундагыга карап. Жөн гана сен ал жайга татыктуу эмессиң. Ар ким өзүнө татыктуу жайда болушу керек. Кечир, бирок мен ичимдик ичип көргөн эмесмин. Кечиресиз, мен билбедим, бирок адилеттүүлүктүн орношу үчүн көп эмес аздан татып койсок эч зыяны болбос. Андай болсо макул, жайгашып тур. Мен азыр идиш алып келейин, деп чыгып, 10 мүнөттөй жоголуп, эки ак хрусталь идишти көтөрүп кирип келди. Ичимдик ичилбеген үйдө стаканда болбойт экен. Араң булар таптым, деп күлүп, анын бирин өзү кармап, экинчисин Алмазга сунду. Ал четте турган үй бүлөлүк сүрөттү карап, суктанып турган экен. Кызыңыз апасына окшойт экен. Сиздин ага болгон сүйүүңүз мен ойлогондон да күчтүү болсо керек. Ооба, деп кыска гана жооп берип, сүрөттү жылдырып койду. Экөө кагыштырып бирден алып жиберип, Алмаз экинчисин куярда, токто. Аздан гана дегенсиң, деп токтотуп койду Эркин. А, ооба. Уруксат берсеңиз, кызыңыздын бөлмөсүнө өтүп көрүп чыксак, менин жашоомду түп тамыры менен өзгөрткөн адамдын жашоосун көргүм келет. Албетте, деп жылмайган Эркин кызынын бөлмөсүнө карай жол баштады. Бөлмөгө жеткенче 5 мүнөт убакыт өтөрүн билет. Эркин мырза, кечиресиз, ыңгайсыз суроом үчүн жубайыңыз кайда? Адашпасам, ал догдур э, деп сүйлөгөнчө бөлмөгө жетип, астананы аттаганга үлгүрбөй, денесин кармай албай полго суук жыгылды. Анын башына келип үстүртөн караган Эркин, ооба, догдур, ал эртең келет, мен бардык иште жайгарганымда, деп өзүнүн жеке ишенимдүү күлкүсү менен күлүп койду. Бир деме дейин деп барып, ага үлгүрбөй Эркинен тыш көздөрү жумулуп баратты жерде жаткан Алмаздын. Качан көздөрүн ачканда, муздак чуңкур жайда колу буту таңылып жаткан экен. Эмне болгонун эстей албай, жүгөрүнү караса, төбөдө колуна күрөк кармаган Эркин турат. Бул эмне оюн? Мен кай жердемин? Бул сен баштаган оюндун бүтүшү. Кайрылып келбес жайдасың, деди Эркин. Түшүнбөдүм, эмне себептен? Сенин ордуң түрмөдө эмес дедим. Туура, сенин ордуң тозокто. Ал жайга тезирээк барышың керек. Кызымды кордогон акмак сен экениңди биринчи колуң байланып турганыңды көргөнүмдө эле түшүнгөм. Камакта жатып, жазаңды алсаң жетиштүү деп ойлогом. Бирок сени камакка алышканда да көксөм суубай койду. Сен мага абактан кат жазып бекер кылдың, өз өлүмүңдү тездетип. Менин ким экенимди, сендей айвандардын көз карашынан мээсиндеги окуяларымды унутуп коюп, оюн курам дедиң. Тиги акылсыз куру намыс деп эркектигин алда канча жоготконуң отурум мүчөлөрүнө айтпай койду. Менин кызыма көргөзгөн кордук анын колунан келбейт эле. Ал жөн гана мычкылап ойнойт. Эркектик сезимин ойготуш үчүн алсыз өзүнө жооп бере албаган секелек кыздарды тандап. А чынжырча болсо, ал күн менин колумда калган эле. Кызымдын мойнуна тагууга үлгүрбөй жөнөп кеткенмин. Тергөөдө аны коргоп отурганда столго калтырып койсом керек. Артымдан чыгып бараткача ууштай чыккан.
Ал кордук бере турган жемин алдын ала талашпайт. Жемин алдын ала тандайт. Анын буюму аркылуу. Колундагы буюм кимге таандык болсо, ошол менен азгырып азапка чакырат. Жаш балдар ата-энесинин капа кылыштан коркуп, өзүнүн буюмун алуу үчүн артынан басышат. Ал байкуштар кайдан билсин, аяз атадай болгон мээримдүү жүзүнүн артында бир канкор бекинип жатканын. Сен жасаган айбанча ишти келечекте ал жасайм деп ойлоп, чын жырсаны мага кайрып бербеген. Ал арам ою үчүн өз жазасын алат. Баландалаш жаш балдардан. А сен билесиң бе? Менин жубайым сенден күчтүүрөк экен. 5 мүнөт толук чыдаган. Сен болсо ошол эле өлчөмдөгү дарыга 3,5 мүнөттө туруштук бере алдың. Мени издешет. Бажалат болбо. Эми сени эч ким таппайт. Ар ким өзү татыктуу болгон жайда болуусу керек. Сен жашоого татыктуу эмессиң. Кош, деди да үстүнө күрөккө сузулган топуракты ыргытып койду. Суунун жээгиндеги таштардын алдында кандай сырлар катылып жаткандыгы эч кимдин оюна да келбейт. Анын үстүнө түнү менен жааган кар бир да из калтырбай жаап кетет. Үйгө кирип, калтырып кеткен телефонун караса, деги эле көп чалуулар болуптур. Аларды караганга азыр убактысы жок эле. Жүрөгүндө жаңы гана орногон жимжырттыктан рахат алып, ысык демделген кофеден жута четте турган үй бүлөлүк сүрөткө тигиле карап отурган. Босогодо бирөө турганын байкап, артына карабай туруп, сени күтүп отургам, деди. Сени сагындым. Кечир мени. Ар дайым кудай сеники туура чыкты. Тиги камкор күнөөсүн толук мойнуна алган тура, деп келип, аркасынан кучактап калды. Мен да силерди сагындым, деп мойнун буруп жүзүнөн сүйүп койду. Сен кайдан билесиң? Сага темир айттыбы? Анын жубайына айткам, күйөөңө үндөбө деп. Эч нерсени түшүнбөгөн эркин чочуп кетти. Эмнени билишим керек? Силерди сагындым деп жатпайсыңбы? Ооба, сени жана кызымды сагындым. А балким уул болсочу? Эмне? Мен эки катмын. Эки айдан бери түшүнүксүз таарынчаак болуп кеткенимдин себеби бул экен. Күтүүсүздүктөн шал болуп, не дээрин билбей, кыймылсыз туруп калган жолдошуна жалоорой караган Гүлжан. Билем, сен азыр даяр эмессиң. Жүрөгүмдөгү жара бүт элек. Бирок мен бул баланы каалап жатам, деди. Сен эмне деп жатасың? Бул баланы канчалар күткөнүмдү билесиңби? Менин жүрөгүмдүн жарасы эч качан бүтпөйт, сеники сыңар эле. Бирок биз дагы үчөө болобуз. Жараткандын берген бул белегине кантип даяр болбой коём? Кайсы учурда кандай белек беришти, ал жакшы билет, деп көздөрү жайнап, бирок дагы деле жубайына кантип жакындарын билбей турду. Ал кудум назик русталдай туюлуп, сындырып алчудай аярлап. Оңтойсуз учурду телефондун коңгуроосу оңдоп кетти. Көзүн жубайынан албай туруп телефонго жооп берди. Ким чалып жатканында карабай, угуп жатам. Кайда жүрөсүң? Сени издеп таппай жатышат. Акыркы жаңылыктан кабарың барбы? Түрмөдө Алмаздын жазган күндөлүгүн таап алышыптыр. Анда ал бардык жасаган кылмыштарын жазган экен, сыймыктануу менен. Акыркы кылмышы жөнүндө да азыр аны таппай жатышат. Качып үлгүргөнгө окшойт, деген темирдин шашылыш сүйлөгөн доошу болду. Досум, жакшы кабарың үчүн рахмат. Мен да азыр билип турам. Гүлжан маңдайымда. Элестет, мен дагы ата болом, деди эч нерсе укпагандай. Досунун эч камарабай бул сүйүнүчтүү сөздөрдү сүйлөп жатканынан баарын айттырбай түшүнгөн темир, куттуктайм, досум. Билгем, сенин жөн отурбасыңды. Билгем, сенин ордуңда болсом, мен да ушундай кылмакмын. Кечкиге даярданкыла. Үйүңөргө балаңардын Аяш атасы, Аяш апа менен бирге барат. Болочок ата-энени куттуктаганы, деп телефонду өчүрдү. Кандай жакшы ушундай достун бардыгы. Жарым сөздөн түшүнүп, кандай жол тутсаң да жаныңда болуп колдоп турган. Жубайына кыймылдоого уруксат бербей, өзү шашыла даярдык көрүп баштаган. Эркин ошол күндөн тарта тамак даярдап, салат жасаганды жакшы өздөштүрдү. Баласы курсакта жаткандан баштап кам көрө ага тынчтык тартуулап. Чыгарманын аягы.